Легковушка же обмен легковушкага. Жок, эч нерсе, акча эле керек. Каяка? Анан бери. Болду, братан. Вариант только акчага экен, жамаат, карагыла. Машинам дейт, туугандар, мындай. Баягы 250-300 миңдик машиналар менен теңештирбесин дейт. Бирок чирик жери действительно жок экен, туугандар. Чирик жери жок экен. Будка жаңы экен, туугандар. Состояние новый экен. Шиналар средний деп коеюн, туугандар. 2007, документтер боюнча, братан, айдап турса болобу же өткөзүп алыш керекпи? Айдап турса деле болот, бир жыл. Мына, туугандар. Страховкасы бар. Кааласа айдап турат, кааласа өткөзүп алат дейт. Неге мен бул суроону беремин, туугандар? Эмне дегенде, мына машинага лицензиянын кереги жок, там наклейка паклейканын кереги жок. Ошондо деле ГАИден өтүш үчүн 30-40 миң кетип калат, а туурабы, братан? Жөн эле кетип калат. Кээ бирки умниктер мага жазат, туугандар, качан эле көрдүң эле, госпошлина 1000 сом төлөсөң, өзүң өткөрүп аласың. Бир өткөрүп көрсөңөр, анан билесиңер, туугандар. Портер кандай болсо дагы бир 30-40 миң расходу бар да, бул жөн эле өткөзүш үчүнчү. Бул жерде страховкасы бар экен, даяр экен, генеральный доверенность жаздырып туруп айдап жүрө берсеңиздер болот экен да, туугандар, ушундай. Эми бул как дополнительный информация сиздерге, жамаат. 500 миң деп койдук бааны, жакшы скидкасы менен, туугандар да. 500 миң деп бааны койдук, жакшы скидкасы менен. Мен айткандай, мынау будканын состояниясы, мына сырткы кузовдун состояниясы өтө жакшы. Мынау будка прямо новый десем деле жаңылышпайм, туугандар. Мына аккумулятор жакшыбы, братан? Сонун. Сонун. Ходовойлорчу? Жакшы баары. Бул не, братан, көк мөк кылып салыпсыз го ичинен. Майбак да. Зериксеңиз эле көккө шыбай берген окшойсуз. Биягы көрүп атасыңар, туугандар, э. Бул жагы салону майбактыкындай экен, биягычы өзүнчө эле го салон ичи. Она скоростуңуз ам интересный го, братан. Жакшы машина. Жакшы экен, бирок машина көрүнүп атат. 500 миң дейт, жакшы түшүп берет экен. Чалып сурай бересиздер, туугандар, мына 500 миң. Кааласаң, азыр ачып берем. Ачып коюң, братан, ачып коюңуз да, сырт ичин дагы көрсөтүп коелу, ичин дагы көрсөтөйлү. Мына, достор, салон ичи дагы мындай приятный портер экен да, олтуруп мындай айдап жүрө турган портер экен, туугандар. Болот экен го ушинтип портерди айдаса. А так мен көп портерлерди көрүп атам, өлтүрөт да ичиничи, шахмарын чыгарыпчы. Мына, туугандар, ичи да таптаза. 500 миң, жамаат, чала бересиздер.